Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, чабандез балбандар! Биз бүгүнкү чыгарылышты ушу Аравандын Гүлбар айылынан, бир аттын күчтүүлөрү чыгат, достор. Бурхан Караке бир ат тууралуу маалыматты жеткизет. Эгерде ат жакса, соодалашып, баалашып көрөсүздөр, достор. Мынакей, анда ат тууралуу кыскача маалыматты бердим, баштайлы. Караке, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук, иштериңиз жакшы бекен? Жакшы, рахмат. Тынчсызбы? Тынч. Жаңы аттар келип атабы экен? Ооба, кудай кааласа, аттын жакшылары келип атат, иншалла. Анда жерде кашка тууралуу кыскача маалымат бердим, баштайлы экен. Жаш тууралуу айтыңызчы. Жерде кашканын жашы 5 жаш. 5 жаш. 5 жаш. Машалла, свет. Ол өзгөчө. өзүмдүн досумдун аты бул. Айылдагы. Айылдагы. Ошону бир чыгарып коелу дедиле, ошого чыгарып атабыз. Жашы тууралуу? 5 жаш. 5 жаш. Өтө субак аяк экен, мойну башы дагы бийик, аркадагы санеттери дагы өзгөчө. Мынакей, достор, көрдүңүздөрбү? Таза кара байыр да, караке, а? Ооба, таза кара байыр да. Бул аты баягы буденновскийлерге окшоп, өтө сындуу да, кара жана. Сыны өзгөчө экен, туура айтасыз, сыны өзгөчө. Сынды берген, кудай кааласа, кудай. Ошондо улагы кандай эми бул аттын? Улакка чабылганбы? Кудай кааласа, өзүнүн жанына жараша улактарга жарайт. Жарайт. Домкратка иштете турган ат да. Бою канча экен, бою? Бою? Бийиктиги? 1,55 чыкты баягы өлчөөдө эле, 1,55тен сал жогорураак экен. 1,55тен жогору. 1,55тен, Жакшы. Бирок субак аят да. Субак аят экен, узун ат ат экен. Узун. Анан сындуу ам да. Ооба, санеттери дагы өзгөчө бир. Көшмар ат. Көшмар ат экен. Анча мынча баягы бою 1,60 аттардан жоон да. Мойнуч. Мойну баштан бери кайдаңчы экен. Көшмар ат жана. Чабып көрсөтсөк болобу эми муну бир кашка багын? Ооба, муну бир чаап көрсөтөбүз. Кабактап ат экен, а, негизи, а? Ооба. Кабактап ат экен. Анан мындай палбан да. Балбан ат, кабактап, кашкасы дагы. Мойну резат болуп турат. Жакмак узун кашкадан. Көкүрөктүн кеңдиги ушунчалык болот, достор, мынакей. Буту колу тазабы? Ооба, колдор. Буту колу таза, а? Дагы бир үстүгө мындай бир бастыра берсең, э. Сооруларды кара. Соорулар тегиз, аркалары, жатаяктын кеңдиги ушунчалык өзүнө жараша экен. Мына, достор, эми бир кое берсинби, караке, кандай кылабыз? Бир жүгүрсөк, сразу эле кетти го, чуркашып калды экен негизи, а? Бир кое бериң дагы. Кетти, мына. Ушунчалык жүгүрөт да эми, караке, абакта сууту келгенби? Bunun суут эми 100% келе элек эми. Анча мынча улактар болсо, баары ошол жерде чаап, чабылып нетип, анан бастырылып жүрөт эми. Көп Алган минилет адам экен анда. Минилип эле жүрөт эми. Алган адам дагы неме кылып алат да, кичине азмаз суутуп. Мына дагы бир кое бериңиз экен. Мына чуркашып калды экен негизи. Ооба, буну ошо кличкасыны Шамал деп койдук, Шамал. Шамалдай катуу. Маслихатташып турупчу, ооба. Эми күлүп экен да, жаныбар. Күлүп ат экен, тез ат экен, тез ат экен. Улакты ашырып алсаң, качып жүрө бересиң да айланып. Улакка чаба турган ат да, жаныбар. Баасын бир келиштирип. Баасын дагы жеңил эле коебуз. Баасыны 180 000. 180 000 сом, а? Мына, 2000 доллардын ар жак бери жагында айтылган баасынан кеми болобу? Ооба, болот. Кеми болот, соодалашып, баалашып көрөсүздөр, достор. Мынакей, машалла, аттын сыны өзгөчө экен бар го. Кудай кааласа, алган адам Өз чөнтөгүндө эле. дыйкандын колунан алат экен да, таза, а? Ооба. Жакшы. Алла карага соодаңызды берсин, бир жакшы клиенттер келсин, иншалла. Ат ушунчалык болот, достор. Атка жетишиңиздер. Мынакей, достор, көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар.